Торкен айылынан тартып бел алды айылына чейин, андан ары Толук айылына чейинки жол көйгөйү чечилбей келген эле. Быйылкы жылы жолоңдоо иши башталып, жергиликтүүлөрдүн үмүттөрү жанды. Машиналар жалко болчу да. Бир эки айда эле ходовой жасачубуз. Мына буйрус азыр жакшы. Жакшы жазалды. Дээ жакшы деди. Жакшы жакшы. Дээ уга чоңураак ба да. Эми дагы биягында кичине жер калды. Эми ошону жакшылап жазып бүтүрүп берип койсо көйгөй чечилип калат. Анда жол аябай дегенде эч жүрөлч эмессиң. Кармашкасы, яма. Мына Кудайга шүгүр, президентибиз жолго карап, бардыгын жакшы карап, мына асфальттап жакшы иштерди жүргүзүп атат. Ушу деп жазаган дегенин эмелер балдарына да чоң рахмат бардыгына. Жол жакшы, Кудай буйруса. Туркен толук сары камыш жолу бийик толуу аймакта андыктан жамгыр жааган күндөрдө унаалардын каттамына кыйынчылык жаралчу. Айрыкча бел алдыдан толукка чейинки аралыкта жана сары камыш айылына чейин жол каттамы начар болучу. Эми жолго шагыл төшөлүп, айрым жерлери кеңейтилип, 3 чакырымга жакын жолго асфальт төшөлдү. Өзүңүздөр көрүп тургандай мына азыр мамлекетибиз каржылап 10 миллион акча бөлүп берип ушул асфальтты базып берип атышат. Эми бул ока чейин бул жолду базыш аябай кыйынга келчи. Бийик шагыл, кээ бир жерлери ылай болуп, окуучулардын да каттамына аябай тоскоол кылчу. Анан азыр Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Кудайдын буйруса 1 километр 83 метр асфальт базылды, толук башына чейин чыкты. Биз бул силер көрүп турган жол Токтогул мэриясынын Балчыкан айылынын Амандос көчөсү. Мына бүгүнкү күндө бүгүн 3 күн ичинде 1 километр 83 метрди басып бүттүк толугу менен. Бул жол мындан мурун 21 жылдагы Бишкек Ош трассасынан бери көздөй 1 километр басылган. Азыр эми толук бүтүп аягына чыктык. Мына өзүңөрдө көрүп турасыздар. Көчө кичине чанна арылып, балдар ойноп сүйүнүп жүрүшөт. Токтогул шаардык мэриясынын каржылоосунан Бала Чычкан айылында 1 чакырым жолго асфальт төшөлдү. Бишкек Ош жол каттамында 209-чу чакырымынан 313-чү чакырымга чейинки аралыкта жолдорду ремонттоо жумушу жүрдү. Торкен Толук Сары Камыш жолун каржылоо жумушу да капиталдык салымдар беренесинен жумшалды. Аймактардагы жолдордун оңдолушу өлкөнүн экономикасынын өнүгүшүнө шарт түзүлдү дешет жергиликтүүлөр. Кыял Сабирахунова, Алмамбет Кулушев, ЛТР, Токтогул районунан. Башкысы бузуп.